Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Бүгүн 6-январь 2026-жыл, биз Ош шаарында Себепкер фондунун складындабыз. Бул Дордой жана Кара Суу базарынын ишкерлеринен келген, зекет несибинен келген кийимдер, бут кийимдер 2 жылдан бери муктаж үй бүлөлөргө берилип келет түгөнбөй. Алла баракасын берди, Алла ыраазы болсун. Ар жума, жума намаздан кийин ушул жерде тактап берилип келет. Алла ыраазы болсун, зекет берүүчүлөр көбөйсүн. Ошондой эле АКШда трак айдоочулар жамааты KG, Караван KG жамааты ошо муктаж үй бүлөлөр үчүн, ушу жакырчылыктан чыксын, бирөөгө колун карабасын деп, ушу иш баштасын деп, ушундай пайызы жок насыя боюнча долбоорду каржылап келишкен. Буга чейин бир нече үй бүлөгө берилди, видеолору бар. Бул ишти дагы күчөтөлү деп деген максатта дагы бир акча которушкан. Акчаларды алдык, мынакей кезектеги которуу. Буюрса, эми Чүй боюнча да алып барабыз, иншалла, ишти. Чүйдөн да кызматташкан даярбыз, иншалла. Шарттары бүт видеолордо айтылган. Буюрса, берилет, иншалла. Алла ыраазы болсун Караван KG жамаатына, Урматка. Алла Таала эки дүйнөдө эселеп кайтарган болсун, элибизге, журтубузга тынчтык берсин. Алла Таалам муктаждарга ушу зекет берген, садака бергендер, беришен инсандар көбөйө берсин. Алла Таала бизди жакшылыктардын, сооп иштердин үстүндө өмүрүбүздү узарткан болсун, машалла, альхамдулилля. Ассаламу алейкум рахматуллах.